Ата энем, атам врач, апам болсо мугалим. Апам өзү кол өнөрчүлүккө кызыкканымдын себеби бул апама байланыштуу деп айтсам болот. Себеби апам жаштайымдан деле курак, апам өзү курак курайт. Жаштайыман апамдын жанында өсүп, апамдын жанында болгон үчүн тигүүчүлүктү, кол өнөрчүлүктү жакшы үйрөнүп кеттим десем болот. Бул нерсеге мен алтынчы классымдан баштап кызыга баштадым. Биздин эмгек сабагынан берген эжекебиз бир нерселер жасап келүүнү тапшырма берчү. Анан мен гүл жасаганды жана ошондой эле сувенир, ак куу, кирпилерди жасаганды жакшы көрчүмүн. Алар азыр учурда мектептин эң баалуу жерлеринде турат десем деле болот. Мен азыркы учурда Кыргыз Өзбек университетинин социалдык колледжинде окуп жатам, педагогика бөлүмүндө. Мен да апамдын кесибин улап, мен дагы мугалим болууну кичинекей кезимден кыялданып, тилегиме жеттим. Азыркы учурда бул өнөрчүлүктү улантып келе жатам. Быйылкы жылы мен экинчи курсмун. Жана бул мен бул нерсеге көмөктөшкөн дагы башка инсандар, булар менин досторум. Алар мага дем күч берип, сен жасайсың, сенин колуңдан келет деп дем күч беришти. Жана менин эжекелерим, колледждеги эжекелерим, мектептеги эжекелерим, булардын баарына көмөк көрсөткөн инсандар болду. Алар мага дизайнер жагынан жардам беришти, кайсыл багытка барышты, эмнелерди жасашты багыт беришти. Алардан мен аларга ыраазымын, алардан мага чоң чоң жардам болду. Менин буга чейин жасаган нерселерим 15 чактан ашып калды. Аларды мен жакындарыма жана менден сураган инсандарга белекке бердим жана заказ алып жасап бердим. Буларга кетчү нерселер: эгерде гүл жасамакчы болсок, атайын өзүнүн таякчаларын алып алсак болот же болбосо бизге, мен азырынча өзүмө керексиз барактардан гүлдөргө таяктарды жасайм. Бул таяктарга гүлдөрдүн жалбырактарын жабыштырып, мындай гүлдөрдү пайда кылам. Бул гүлдөргө кетчү нерселер ошол эле барактар жана гафри бумагалары кетет. Гафри бумагаларын майда өлчөмдө кыркып алып, буларды өзүнчө кооздоп, ар кандай роза гүлдөрдү жасаса болот. Жана ошондой эле браслет, таспилерди жасаганга аракет кылам. Азырынча таспилеримдин саны бешке жакын болуп калды. Заказдар түшүп, эжекелерине, апасына, бир туугандарына же болбосо ошондой эле жакындарына аттарын жаздырып, өздөрүнчө белек катары беришет таспилерди. Жана ошондой эле кыздарга керектүү буюмдар, цепочкаларды, браслеттерди жасайм. Булар эмнегедир мен чарчаган убакта ушул нерселерди жасасам, менин чарчоом жазылгандай болот. Себеби бул нерсеге мен аябай кызыгам. Азыр мен сиздерге бул кагаздардан роза гүлдөрүн жасап берем. Бул кагаздарды мындай кагаздардан 8 сантиметр өлчөмүндө кыркып алабыз жана туурасынан 7-10 сантиметрге чейин кыркып алсак болот. Мен көзүм үйрөнүп калганына байланыштуу сызгычты, өлчөмдөрдү пайдаланбайм деле. Жөн эле биринчисин кыркып алып, кийинкисине өлчөп кыркып кете берем. Мына ошентип биздин роза гүлүбүз даяр болду. Мындан көптү жасап, коробкаларга салып же болбосо жөн эле букет катарында жакындарыбызга белекке берсек болот. Менин жасаган чоң белектеримдин бири бул апама арналмакчы. Апамдын 50 жаштык куттуу курагына арнап мен гүлдөрдү жасагам. Мындай бул 50 жаш, апамдын туулган күнүнө арналат. Апамдын кирип келе жаткан туулган күнү менен куттуктайм. Ошондой эле апама узун өмүр, чексиз бакыт каалайм.